жалпы ушул экинчи этабы тууралуу маалымат берейин. Биринчи ошо экинчи этабында текшерүү технологиялык экономикалык негиздеме документ иштелип чыккан. Аны атайын ведомство аралык топ иштеп чыккан. Бул Кыргыз Республикасынын премьер-министринин буйругуна ылайык. Анын негизинде атайын комиссия жана ошол конкурстук тендердик документтерди иштеп чыгып, анан ведомство аралык бул тиешелүү укук коргоо органдарынын өкүлдөрү жетекчилиги, тиешелүү мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү кирип, ошондо атайын жана конкурстук комиссия түзүлүп, анан конкурстук комиссия жанагы ошол катышуучулардан түшкөн жанагы ушул өзүнүн сунуштарын алар изилдеп, анан өзүнүн баягы ушул комиссия жыйынтыгын чыгарган жана чечим кабыл алган. Ошого ылайык азыркы убакытта ошол Кытай өлкөсүнүн Сунвин Шэньчжэнь деген компания ушул долбоорду ишке ашыруучу катары дайындалып, азыркы убакытта иш алып барууда. Ал жерде башка катышуучулар тарабынан тиешелүү арыздар да тиешелүү департаментке түшкөн. Аны менен бирге ошо департамент алар өзүнүн маалыматтарын берип, эми аны мен ойлойм тиешелүү мамлекеттик органдардан тастыктап алсаңыз болот. Азыркы убакытта ушул экинчи долбоорду ишке ашыруу боюнча бул биздин комитетке тиешелүү маалымат, бизде азыркы убакытта соттук каремелер жок.